Кыргыз кодекси. Кыракылык. Кыргыздарда эл ичине сиңген мындан да көп адаттар бар. Ал адаттарды кыргыздар көбүн эсе бузбастан азыркы тапка чейин карманып келишет. Мындан башка кыргыздардын көптөгөн улуттардын айырмачылыгы бул кыракылык болуп саналат. Кыргыздын көптөгөн элдик ырым жырымдары кылымдан кылымга, ооздон оозго өтүп, тажрыйбаланып, айтылганы айтылгандай так чыгат. Ырымдардын эң басымдуулугу аба ырайын алдын ала так айтуу. Эгер канаттуулардын жүнү үрпөйө түшсө, демек, аба ырайы алмашат. Эгер таранчы сайраса, демек, күн жаайт. Эгер жамгыр катуу жааса, ал аз убакка созулат. Эгер майдалап жааса, анда көп убакыт жаайт. Эгер чымчык күн батыш жагына уя токуса, демек, жай мезгили салкыныраак болот. Эгер ит жерде оонап жатса, демек, жамгыр жаайт. Каргалар өз мезгилинен эрте учуп келишсе, жаз жылуу болот. Эгер каздар.